Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, 29 июлга алынган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Мектеп директорлордун орточо айлыгы канча экени айтылды. Кыргызстанда мектеп директорлордун орточо айлык акысы 15 000 сом. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Өлкөдө мугалимдердин маянасы жогорулаганда мектеп жетекчилериники көтөрүлгөн эмес. Директорлор тандалган соң айлыкты күзүндө жогорулатуу пландалып жатат деп айтылат билдирүүдө. Эсиңиздерге сала кетсек, президенттин жарлыгы боюнча өлкөдө 5 жылдан ашык иштеген 966 мектеп жетекчиси кызматтан алынган. Жаңылары эми сынактын жыйынтыгы менен 5 жылга дайындалат. Мектеп директорлорун тандоо 11 августта Баткенде баштала турганы айтылды. Жаңы стадион 20 гектардан ашык жерге курулат. Өкмөт орун даярдап жатат. Жаңы стадион Сокулук район Орог айыл аймагында 20,78 гектар аянтка курулат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлашты. Бул максатта Атайын аянт айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан өнөр жайынын, транспорттун, байланыштын жана энергетиканын жерлер деп белгиленген категорияга которулганы айтылды. Буга чейин президенттик администрациядан спорттук жайдын курулушу боюнча иштер августта башталып, болжол менен 2 жылдан кийин стадион аяктарын билдирген эле. Долбоорду Европадан келген, бул багытта тажрыйбасы бар компания алып барары кабарланган. Спорттук комплекске баш аягы 22,5 миң көрүүчү сыймакчы. Иманов калкты тейлөө борборундагы кезек күтүү көйгөйүн 1 жылда чечебиз. Калкты тейлөө борборлорундагы кезек күтүү көйгөйүн 2023 жылдын жай айына чейин чечебиз. Бул тууралуу санариптик өнүктүрүү министри Талантбек Иманов маалымат жыйында билдирди. Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы учурда эл бир документ алуу үчүн 1 күн кечке кезек күтүп отурганына нааразы экенин белгиленген. Министрдин айтымында бул багытта атайын платформалар иштелип жатат. Калкты тейлөө борборлорунан 30 чакырым алыста жайгашкан айыл өкмөттөрдө тейлөө кызматтары ачылган. Андан сырткары мобилдик тиркеме аркылуу алдын ала кезекке туруу системасы киргизилди. Биз жасаган долбоорлорду элибиз журналисттер, жарандык активисттер колдоп турса жакшы болмок. Президент бизге 1 жылдын ичинде маселени чечүү тапшырмасын койгон. Демек калкты тейлөө борборунда кезек күтүү көйгөйүн 2023 жылдын жай айына чейин чечебиз, деди министр Талантбек Иманов. Белгилей кетсек, санариптик өнүктүрүү министри ЖМК өкүлдөрүнө 6 айда жасаган иштери тууралуу маалымат берген. Ырлар үчүн гонорар беребиз. Кыргыз патент Алмазбек Атамбаевди издеп жатат. Мамлекеттик интеллектуалдык менчик жана инновациялар агенттиги Кыргыз патент гонорар төлөп берүү үчүн ырлардын авторлорун издеп жатат. Аталган тизмеге 1012 адам кирген. Алардын арасында түзөтүү колониясында жазасын өтөп жаткан Кыргызстандын мурдагы президенти Алмазбек Атамбаев дагы бар. 2017 жылы Атамбаев 10 ырдан турган «Судьбе назло» аталышындагы альбомун чыгарган. Композицияда «Энекем», «Кыргызстаным», «Я не могу без тебя жить», «Судьбе назло», «Мне не страшно умирать» жана «Нелепые слова» деген ырлар камтылган. Автордук укукка гонорар алуу үчүн төмөнкү телефондорго чалып тактаса болот. 0312 68 00 86, 0555 77 81 51, 0550 77 85 90. Бакиевдин баласындай болгон Кангантиевдин уулу Бажы кызматынын төрагасынын биринчи орун басары болду. Качкын президент Курманбек Бакиевдин учурунда иштеген. Бакиевдин баласындай болгон мурдагы ИИМ башчысы Молдомуса Кангантиевдин уулу Автандил Кангантиев финансы министрлигинин алдындагы Бажы кызматынын төрагасынын биринчи орун басары болуп дайындалды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы кабарлады. Тиешелүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койгон. Бүгүн жаңы жетекчини эмгек жааматына финансы министри Алмаз Бакетаев тааныштырган. Автандил Кангантиев Бажы тармагында 2005 жылдан бери иштеп келет. Буга чейин Бажы кызматынын контрабандага каршы күрөшүү боюнча башкы башкармалыгынын жетекчисинин орун басары болуп эмгектенип келе жаткан. Полковник наамы бар. Молдомуса Кангантиев быйыл 12 февралда көз жумган. Аны акыркы сапарга узатуу министрлер кабинетинин жетекчиси Акылбек Жапаров, жогорку кеңештин төрагасы Талантбек Мамытов, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, министрлер, ИИМ кызматкерлери, коомчулук катышкан.
Арашанын породасына өтөйүн дедим эле койдун асыл тукум сандан сапатка өтүү боюнча. Мисалы простой койлорду 9-10 сатсаң, ал арашан койду 30-35 сатасың 40 чейин. Козулар эле 15-20 мың болот атат. Ошо малды өнүктүрүп, айылдын бир керегине жарайын дегенбиз. Жакшы ойлор бар. Биз ИФК боюнча бир жакын туугандарыбыздан укканбыз, кайрылып көрөлүчү деп барып ошол жерге. Ошол аркылуу жолугуп калдык. Күмөн санаалар болду, бирок ишенсе болот экен. Мынакей Кудайым буйруп бүгүн алып атабыз. Жакшы баары. Ишенсеңиздер болот. 50%ке төккөнбүз, 50% алып атабыз. Кудайга шүгүр, жакшы. Ош шаарында эт, сүт азыктарын арзан саткан социалдык дүкөндөр ачылат. Августтун башында Ош шаарынын 7 муниципалдык аймактык башкармалыгында социалдык дүкөндөр ачылат. Бул туурасында мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов бардык муниципалдык аймактарда ачууну тапшырган. Долбоордун негизги максаты калктын муктаж катмарына эт жана сүт азыктарын базар баасынан 10%га төмөн сатып алууга шарт түзүү. Учурда социалдык дүкөндөрдүн курулуш иштери бүткөрүлдү. Ошондой эле мыйзам чегинде ветеринардык инспекция тарабынан товар алып келүүчү тараптарды да тандоо аяктады деп айтылат маалыматта. Социалдык дүкөндөрдөгү азыктардын сапатын ветеринардык инспекция көзөмөлдөйт. Аквапаркта чөгүп каза болгон окуучунун өлүмү боюнча материал сотко өткөрүлдү. Ала Тоо аквапаркында эс алуу учурунда сууга чөгүп каза болгон 3-класстагы окуучунун иши Октябрь райондук сотуна өткөрүлүп берилди. Бул маалыматты Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынан маалымдашты. Эсиңиздерге салсак, буга чейин каза болгон баланын энеси Супер ТВ каналына маек берип жатып, окуяга катыштыгы бар адамдардын баарын кечиргенин айткан. Бир нече бейөкмөт уюмдар Садыр Жапаровго кайрылышты. 38 бейөкмөт уюмдун өкүлдөрү президент Садыр Жапаровго аялдар менен балдардын коопсуздугу барган сайын оорлоп баратканын айтып, кайрылуу жолдошту. Алар аялдар менен кыздар министрлер кабинетинин ишинде акыркы ордунда калганын белгилешип, акыркы 2 жылда өлкө гендердик саясатсыз жашап жатканын, себеби гендердик теңчилик боюнча улуттук стратегия менен аны ишке ашырууну караган план бекитилбей жатканын белгилешкен. Кайрылууда эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги жалпы өлкө боюнча үй бүлөлүк зомбулукту токтотуу боюнча 500 кызматкерди ишке киргизүүнү убада кылса, дагы ал ушул күнгө чейин ишке аша электиги айтылган. Жогоруда аталган министрлик балдар менен аялдарды коргоо боюнча иштер таптакыр жасалган жок деген позицияга макул эмес. Мекеме тараткан маалыматта акыркы жылдарда биринчи жолу аймактарда үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо боюнча жергиликтүү комитеттер уюштурулганы айтылат. Анын курамына жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, активисттер кирген. Мындан тышкары өлкө боюнча балдар менен иштөөчү 697 милиция кызматкери жумушта экени айтылган. Мэрия менен акиматтарда балдар боюнча комиссиялар жумуш жүргүзүлөрү белгиленет. Жыл башынан бери министрлик тарабынан 105 000 үй бүлө кыдырылып, жардамга муктаж 3 000 балдар аныкталган. Алардын 85%-на жардам берилген, калгандары да көзөмөлгө алынды. Ошондон улам фостердик үй бүлөлөрдүн саны дагы 25%-га көбөйтүлгөн. Азыркы тапта министрлик балдарды коргоо боюнча 5 жылдык программа даярдап жатат. Министрлик бейөкмөт уюмдардын өлкө боюнча бир гана кризистик борбор иштейт деген аныктамасына макул эместигин айтып, андай борборлор көптүгүн. Аларга акыркы 4 жылда бюджеттен 10 миллион сом бөлүнгөнүн мисал тараткан. Мүлк фондусунун башчысы мамлекеттик ишканалардын таза кирешесин айтты. Мамлекеттик мүлк фондунун төрагасы Мирлан Бакиров Кыргызстандагы акционердик коомдор менен мамлекеттик ишканалар 2022 жылдын биринчи жарымында канча таза киреше көргөнүн айтып берди. Ал Спутник агенттигинде өткөн брифингге катышты. Кече күнү мүлк фондунун коллегиясы өткөн 6 айдын жыйынтыгын карап чыгып, жакшы жыйынтыкты байкаган. Эгер 2021 жылы акционердик коомдордун жалпы кирешеси 11 миллиард сомду түзсө, үстүбүздөгү жылдын 6 айында жыйынтык 6 миллиардка жетти. Негизинен буларга финансылык экономикалык ишмердүүлүктү активдүү жүргүзгөн 20 акционердик коом кирет. Алар Кыргыз Алтын, Альфа Телеком, РСК Банк, Айыл Банк, Кыргыз-Нефтегаз жана башкалар деген Бакиров. Анын айтымында өткөн жылы мамлекеттик ишканалардын таза кирешеси 2 миллиард сомду, ал эми 6 айдагысы 1,5 миллиардты түзгөн.
Сөз Кыргыз темир жолу, Кыргыз аэронавигация, Мосотряд сыяктуу мамлекеттик ишканалар тууралуу болуп жатат. Бизде жалпы жонунан 95 ишкана бар. Жарым жылдык жыйынтык боюнча 21 ишкана кирешелүү. 7 чыгаш алуу деп табылса, 9 бюджеттен каржыланат деген Мирлан Бакиров.